Испанияда Россияны колдоо акциясына 2000ден ашуун адам катышты. Жүрүшкө чыккандар НАТО стратегиясына Киевти аскердик жактан колдоого каршы пикирин билдиришкен. Испаниянын Билбао шаарында Россияны колдоо жүрүшүнүн алкагында 2000ден ашуун адам көчөгө чыкты. Бул туурасында РИА Новостиге НАТО жок деп аталган басктардын платформасынын өкүлү РИА Новостиге билдирген. Россия 2014 жылдан бери тынчтыкты орнотууга аракет кылып келет. Бирок батыш Россияга башка арга калтырбай жатат. Дал ушул себептен улам биз Москвага тилектештигибизди билдиребиз деп айткан ал. Шаардын чок ортосунда акцияга чыккандар жүрүштүн соңунда Билбао мэриясынын имаратына Россиянын Лердин жана Дердин желегин илишкен. Ошондой эле алар НАТО стратегиясына Киевти аскердик жактан колдоого жана Европа өлкөлөрүндө аскердик бюджеттин көбөйүшүнө каршы пикирин билдиришкен. Электр энергиясы, негизги азык-түлүктөр жана кызматтар кымбаттаганын айтып, ал каражатты элдин социалдык чыгымдарына жумшоону талап кылышкан. Европада экономикалык кырдаал күндөн күнгө жан кейтерлик болуп баратат. Аны дүкөнгө, супермаркетке барган адамдардын баары сезип жатат. Албетте буга евро биримдик менен курча катар ойногон НАТО күнөөлүү деп айткан жүрүштүн катышуучуларынын бири. Ошондой эле ал 1986 жылы басктар өлкөсү НАТОго кошулууга каршы добуш бергенине карабай, бул автономдуу аймактын калкы Мадриттин саясатынын азабын тартып жатканын белгилеген. Булак Спутник KG. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз жакын арада Казакстанга чыгып келүүнү ниет кылсаңыз, сизге тажрыйбалуу дасыккан айдоочу Байыл мырзаны сунуштайбыз. Биздин Альфард заманбап унаалар сиздердин кызматыңыздарда. Узак жолдо сиз үчүн ыңгайлуу жана кенен алдын ала документти кара тизмеден текшеребиз. Мөөнөт өтүп кеткен документтерге жардам беребиз. Без пересадкасыз өзүбүз түз алып кирип чыгабыз. Биздин дарек метро проспект Мира 39А. Толук маалымат +7 906 342 44 74.